Assalamu alaikum. Машина кеч каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен. Биз адаттагыдай өзүнүн көрсөтүүлөрүбүздү Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан сиздерге тартуулайбыз. Бүгүн 12 сентябрь 2021 жыл. Апта күнгө жекшемби. Азыр ушул жол четиндеги унааларды сиздерге көрсөтүп кетем. Кандай баада болуп атат, кандай унаалар бар экен, менен чогуу бирге көрүңүздөр. Биринчи Мо Матиз 1ден баштайлы. 1998 мына эсин байланыш номери. Кореябы? Корея дейт. Кондиционер, алдыңкы айнектер электро көтөргүч, гидравлика болот. Айтылыш баасы 120 000 сом деп атат. Кеми бар, Кийинкиси. Ушулбу? Нексия? Мо Hyundai Avanta экен. Avanta 1. $1997, объему 1.6. Басында жазып койгон жакшы. 100 000 сом. Электропакет, кондиционер, 4 айнектен электро көтөрүштүү болот, электро күзгүлөр бар. Так, кийинкиси Mercedes-Benz E-класс 124 кузов. 1986, объему 2.3. 110 000 сом. Коробка механика. Электро күзгү, кыландары жөнөкөйлөр. Biz мынандай басы такталган унааларды көрсөтө берели. Айтмакчы аба ырайы да ушундай жылуу. 27 градуска чейин көтөрүлмөкчү деген маалыматтар бар. Могу жерде Daihatsu 2006, объему 1, коробка автомат. Алмашуу жолдору да бар окшойт. 270 000 сом. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар. Унаа жабуу экен. Так, алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр, кондиционер, печка. Салондо эле жакшынакай эле көрүнөт. Daihatsu Quare. Айтмакчы 4 дөңгөлөктүн ушундай коюлган иштерде 4 тең жакшы абалда. Стоянка катары эле турган унаалар экен, жолдун аркы бетине өтөлү дагы. Сол жактан көрсөтөйүн. ВАЗ 2107. 2010, 170 000 сом. Эсин байланыш номери 554 55 04 22. Жагыдан көрүп аткан биздин көрүүчүлөр айта кетейин, подписаться баскычын басыңыздар, биздин каналга жазылыңыздар. Ушундай жаңы маалыматтардан дайыма биринчилерден болуп кабардар болосуздар. Коңгурочону да басып коюңуздар. Эмнеге биринчи алгачкы видеолор ушу жол четинден баштайм, себеби жол четинде негизги базардагы сатып аткан унааларга караганда баасы бир аз арзаныраак болот. Ошондуктан биздин канал аркылуу дагы ушундай сатып алуулар көп болуп атат. Эгер сиздер да ушундай унаа базарынан туруп биздин канал аркылуу дагы сатып жарыялайм десеңиздер, биздин байланыш номер жана WhatsApp номер 701 118 118. Чымен байланышыңыздар. Бул жерде кандай экен? Mitsubishi. Каришма. Так, 1999, объему 1.8, коробка автомат. Сол руль. Жакшы. 120 000. Алмашуу жолдору бар экен. Нелерге алмашасыз экен? Матиз, Ланосторго. Неме да башма-башпы? Жакшы. Молодец. Мынаки лайкты дайыма басып турам дейт. Ушундай бул видеос. Жок, прямой эфир эмес, бир аз туруп эле чыгат.
себеби бул алгачкы видеобузда. Бул жагынан байкасаңыздар, туманниктер, алдыңкы арканкылары, корректировка фар 4 режимде жакшы, электро күзгүлөр, бул жакта дагы кондиционер бар экен, круиз контроль дагы бар керек болсо, жакшы. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар, өзү комплектация жакшы эле экен. Мында караганда канча расход кылып атат бензин? Бензин 10-га жетет да шаардын ичинде. Шаардын ичинде 10. Нормально эле, жакшы эле. Хеджбей экен, айтмакчы. Нубираны канчада атасыздар? Эси ичинде отурат экен, канчада атасыз? 80 миң сом. 1998, объемы 1.5. Ичине тар болуп калып атат, ошондуктан маңдай жагын эле тарткан тура келип калып атат. Анча-мынча тура түшүнүп коесуздар. BMW 5 серияда. Айтмакчы баягында Raptor экен покрытиясы. 1992, объемы 2, 170 миң сом. Коробка механика. Люк. Так, электро күзгүлөр, айнектери жөнөкөй айланмада. Так, климат. Кондиционер жок, көрүнбөй атат. Mercedes-Benz E-класс, 124 кузов. Так, дөңгөлөктөр ушунда куюлган дистерде. Все сезонка экен. 1994, объемы 3.2, коробка автомат. Есім байланыш номерин бирөөсүн 02 айтып коем, күндүн нурунда чалып жакшы көрүнбөй атса. 550 04 02 02. Салон көрсөткөлү. Машина кейс каналы. Так, 4 айнектен электро көтөргүчтө, электро отургучтар жакшы, приводдары экен. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар, кондиционер, печка, так, блокировкалары менен, корректировка фар. Бул жагында дагы бир көрсөтүп коеюн. Могу баскыч аркылуу ошол арканкы подголовниктерди автоматтык түрдө жаткырып койсо дагы болот. Жакшы, комплектация жакшы. Так, айтылыш баасы 280 миң сом деп атат. Так, жакшы. Opel Vectra. $1992, объемы 1.6. Айтылыш баасы 100 миң сом. Арка тарабында көрсөтөйүн. Лифтбек экен. Mazda Demio. Коробка автомат. Неме айтмакчы, бул оң роль. Анан кийин Россия транзит номеринде го. Документтери бар полный. Документ барбы? Транзит. Транзит болсо Кыргызстанга которсок болобу, болбой? Оң рульга запрет болгонго. Документтери бар. Документтери бар дейт. Мейли. Так, ушундай куюлган дистерде. Учеттон чыгарып келип, бирок Кыргызстанга кое албаса керек. Кое албайт да. Оң руль запрещен болуп калган. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Так, кондиционер бар. 4 айнектен электро көтөргүчтө. Маалымат кагазын жакшыраак көрсөтөйүн. 1999. Объемы 3. Айтылыш баасы 150 миң сом. Кеми бар. Жакшы. Жактарда кайсы унаалар бар экен эми? Нубираны канчада атасыңар? Канчада атасыз? 100 миңби? Нубира 2 экен. Линза, линзовый фарлар. Powernomics экен. Комплектация болуп калат. Люк дегеним 4 айнектен электро көтөрүштө, электро күзгүлөр,
климаты авто функциясы менен Состояние жакшы. мынакей көрүп атасыздар. Авто деген бул жакшы, ошол автоматтык турда машина өзү аба ырайына карап туруп ошо температураны берет. Подлокотник кичинекей, коробка механика 5 ступкада 100 000 сом деп атат. Маалымат кагазында жакындыраак көрсөтүп коеюн. Бул Мерстин баасы жазылган Мерске, могу жерде ВАЗ-2110 турат. Россия темир номеринде. 1999, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, боло турган баасы 75 000 сом. Мээсин байланыш номери 557 466 366. Так. Жакшыраак деле көрүнбөй калып атат. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, болгон баасы такталган жол четинде унааларды көрсөткөнгө аракет жасадым. Бул алгачкы видеобуз, дагы бир жолу кайталайын. Бардык кызыгы али алдында. Айтмакчы, кайсыл жерден көрүп атканыңыздарды, кайсыл шаардан дагы ошону дагы белгилеп комментарийде жазып коюңуздар. Бул аябай кызык болот. Эмдеги мындай чыгарылыштарда биз да ошол жазылган комментарийге карап активдүү көрүш, кайсыл жактан көргөн көрүүчүлөрүбүздү белгилеп, биз дагы жарыялап ыраазычылыгыбызды билдирип айтып кетебиз.